Эфирде 4 сентябрь қалынған жаңалықтардың топтамы. Студияда Дастан Исмайлов, саламатсыздар ба. Бүтін Қырғызстан партиясы, Борбордық шайлау комиссиясы қаттабай қойғандығына байланышты. Сотқа қайырлады. COVID-19 илдетімінен күрешуді қаза болған медицина қызматкерлерінің үйбілеулеріне 1 миллион сомдан берілді. Дин ішмерлері шайлауға қарата үгіттеу іштеріне қатышса муфтият тарауынан чара көрілмекші. Ушул жана башка жаңалықтар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Жалпы иш деп аталган коомдук фонддун 116 байкоочусу өлкө аймактарында парламенттик шайлоо өнүктүгүнүн жүрүшүнө жана ошондой эле добуш берүүнүн уюштурулушуна байкоо жүргүзмөкчү. Фонд маалымдагандай, алар добуш берүүнүн жүрүшүнө дагы, соңунда шайлоодон кийинки кырдаалга дагы көз салышат жана ошондой эле анда шайлоо комиссияларынын түзүлүшүнөн тартып ишмердүүлүгүнө чейин эсепке алышат. Мындан тышкары алар шайлоочулардын тизмесине өнүктүктүн чагылдырылышына дагы байкоо жүргүзүшмөкчү. Саясий партиялардын өкүлдөрүнүн иши, үгүттүн жүрүшү, мыйзамдуулуктун сакталышы дагы байкоочулардын көзөмөлүндө болот. Алар көргөн билгендерин жазып, жума сайын фонддун эксперттик бөлүмүнө жиберип турушат. Ал эми бөлүм болсо маалыматтарды иликтейт. Жалпы иш коомдук фонду, шайлоо комиссияларын, саясий партияларды жана ошондой эле жарандарды байкоочулардын ишине жолтоо болбого, зарыл болгон учурда көмөктөшүүгө чакырып, алардын максаты жалпы өлкөдө ачык, таза шайлоонун камсыз кылуу экендигин эскертти. Шайлоо өнөктүгүнө USAID'тин колдоосу менен Кыргызстандагы парламенттик шайлоого көз карандысыз байкоо жүргүзүү долбоорунун алкагында байкоо жүргүзүлүүдө. Коопсуздук кеңешинин катчылыгы тарабынан өлкө аймагында коронавирус инфекциясынын жайылышына алып келген себептер менен шарттар иликтенип жатат. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, коопсуздук кеңеши 8 жыйын өткөргөн. Анда вирустун жайылышын алдын алуу жана ошондой эле ушул жарым жылдыктагы экономикалык коркунучтарды жоюу маселеси талкууланып, тиешелүү сунуштамалар берилген. Катчылык мамлекеттик органдарга берилген тапшырмалардын аткарылышына мониторинг кылып, иликтөө жүргүзөөрү белгиленет. Коопсуздук кеңешинин катчылыгы кызыктар тараптардын бардыгын жарандардан жана эксперттерден аталган маселе боюнча материалдарды жана ошондой эле сунуш пикирлерди күтөт. Бул маалыматтарды иликтөө жана анализдөө үчүн ошондой эле коопсуздук кеңешинин жыйынына даярдалып жаткан материалдар менен жалпылаштыруу үчүн керек экендиги кошумчаланды. Кыргызстанда коронавирустан каза болгон 18 медицина кызматкеринин үйбүлөөлөрүнө 1 миллион сомдон компенсация төлөнүп берилди. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Бүгүнкү күндө мына 18 ушул COVID-19 каза болуп калган биздин коллегалар медицина кызматкерлери бүгүнкү күнү ушул жана 1 миллион сомдук компенсацияны акчасы которулуп кетти. Калгандары болсо 34 учуру деген каралып бүгүнкү анализделип аткан, калган документтерин толуктап топтоп бүгүнкү күнү ушул комиссия иш алып барып атат. Андан сырткары кызмат учурунда коронавирусту жуктуруп алгандарга 200 миң сомдон компенсация каралган болчу. Буга байланыштуу өлкөнүн ар кайсы аймагынан арыздар келип түшүүдө. Бул боюнча дагы мына бүгүнкү күнү Ош областынан 113 ушул учурга карата документтер келип түшкөн, Таластан 33 кетип атат. Бүгүнкү күндө Чүйдөн 337 документ келген пакет, жанакындай делолор Баткенден 25, Нарындан 35 документ, Ысык-Көл областынан 48 документ келип түшкөн. Ошол эле учурда Бишкектин инфекция ооруканасынан, биякта ЦГСНден келип атат, Национальный госпитальдан, Улуттук госпитальдан ошентип отуруп бир 800 жакын документтер комиссияга келип түшүп, ошонун баарын деген комиссия мүчөлөрү баары тыкыз тыкыр карап ошого анализделип атат. Коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны өлкө боюнча 44227 адамга жетти. Ал эми 4 сентябрга карата коронавирус жуктуруп алган жаңы 92 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев бүгүнкү брифинг учурунда билдирди. 92 жаңы учуру да катталып атат. Анын ичинде Бишкек шаарынан 12 учуру табылып атат. Ош шаарында 2, Чүй областында 7, Ош областында 15, Талас областы боюнча 1, Нарында 6 учуру, Ысык-Көл областында 32,
Жалабат областында 3, жана Баткен областында 14 жаңы илдеттен учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алынды. Жана ошондой эле соңку сутка ичинде 252 бейтап сакайып чыкты. Өлкө боюнча айыккандардын жалпы саны 39426 түздү. Кыргызстанда акыркы бир суткада коронавирустан дагы бир адам каза болду. Ушуну менен өлкөдө көз жумгандардын жалпы саны 1061 адамга жетти. Борбордук шайлоо комиссиясы жана парламенттик шайлоого катышып жаткан саясий партиялар шайлоо өнөктүгүн жүргүзүүдө өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюшту. Меморандумга кол коюу БШКнын имаратында болду. Бор шайкомунун төрайымы Нуржан Шайылдабекова 4 сентябрдан тартып үгүт иштери башталгандыгын айтып, алдыда таза жана ачык шайлоо өткөрүү милдети тургандыгын белгиледи. Нуржан Шайылдабекова меморандумга кол койгон бардык партиялар баш мыйзам жана Кыргызстандын мыйзамдары талап кылган милдеттерин аткарып, шайлоо өнөктүгүн ачык шайлоочулардын укуктарын жана кызыкчылыгын жогору коюу менен жүргүзөт деген ишеничин билдирди. Маалыматка ылайык, өз ара түшүнүшүү меморандумуна талапкер катары каттоодон өткөн бардык саясий партиялар кол коюшту. Борбордук шайлоо комиссиясы бүтүн Кыргызстан партиясынын шайлоого катыштырбоону чечти. Мындай чечим 3 сентябрда БШКнын жыйынында кабыл алынган. БШК партия талапкерлерди каттоодо эреже бузган деген жүйөнү негиз кылууда. Буга аталган партия менен шайлоого баратканын айткан Турсунбай Бакир уулунун тизмеден чыгып калгандыгы себеп болууда. БШК 4 октябрда шайлоого катыштырбоону чечкен бүтүн Кыргызстан партиясынын төрагасы Адахан Мадумаров БШКнын бул кадамын кескин сынга алып, иштей саясий чечим деп баалоодо. Биз эрте менен кат жибердик. Бардык чечимиңиздерди бериңиздер. Биз сотко кайрылабыз. Бирок сот деле Кыргызстанда адилеттүү чечип жиберет деген ойдон алысмын. Ошондуктан мен азыр маалымат жыйынында баса белгиледим. 2010 жылда өткөнбүз. Тынчтык керек деп токтоттук. 2015 жылы дагы ушундай шерменде болду. Анда дагы элге кайрылып токтоттук. Бул сапар элдин конституциялык укугу тебеленип атканда эл талап кылып чыкса, биз элдин алдында бол берүүгө даярбыз. Эл өз укугу үчүн, өзү күрөшсүн. Бул ойду аталган партия менен жарышка аттанып жаткан Өмүрбек Сабаналиев дагы бекемдеп, маалымат жыйынында бүтүн Кыргызстан саясий партиясы атайын буйруктун негизинде катталбай калгандыгын айтты. Биз жогорку кеңешке барып калсак, кудай буйруса, атмосфера политическая вообще башкача болмок. А булар мурунку чимкириктер менен какырыктар менен иштейбиз деп ошол жолу кетип баратат. Анан дагы бүгүнкү күндө чоң подкуп болот. Акчанын бардыгы агып келатат. Мындайды эч ким көргөн эмес. Баарын сатып алабыз деп атат. Но парламент, ну барсын көрөбүз ошондой. Кыргыз элине ушундай парламент керек болот. Же партиядан партияга качып жүргөн эле депутаттардын бардыгы ошол жерде. Эч өзгөрүү болбойт. А биз өзгөрүү алып келели дегенбиз. Бирок бизди ушул маарага жеткирбей эле башынан эле алып коюп атышат. А основаниясы Турсунбай Бакир уулу. Болгон эле ошо. Эми биздин укугубуз боюнча биз сотко кайрылабыз. Сотко кайрылгандан кийин аягына чейин чыгабыз. Болбосо өзүбүздүн укуктарыбызды биз защищать этиш керек. Анткени биздин талапкерибиз колдогон миңдеген өзүбүздүн шайлоочуларыбыз бар. 100 000 деген. Маалыматка ылайык, бүтүн Кыргызстан партиясын шайлоого катыштырбоо чечимине БШКнын эки мүчөсү Кайрат Осмоналиев жана Атыр Абдрахматова каршы болушкан. Алардын айтымында партиянын катталышы боюнча токтом кабыл алынган, бирок кайсы бир себептерден улам чукул жыйындын танаписи учурунда чечим өзгөрүп кеткен. Бүтүн Кыргызстан партиясы бул иш боюнча алгач шаардык сотко кайрылаарын билдирди. Эгерде арыз биринчи инстанцияда чечилбесе, иш жогорку сотто каралат дейт партия мүчөлөрү. Партия азырынча БШКнын чечимин колуна ала элек, чечим колго тиери менен сотко кайрылмакчы. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы диний ишмерлерди шайлоо иштерине катышпоого жана ошондой эле мечиттерди штабка айландырбоого чакырып, бул максатта атайын буйрук чыгарды. Бул кабарды муфтияттын маалымат катчысы Максат Атабаев ырастады.
Анын айтымында динишмерлери имамдар шайлоодогу үгүт иштерине аралаша албайт. Эгерде кайсы бир кызматкер шайлоо иштерине аралашкандыгы тууралуу факты болсо, анда ага муфтият тарабынан чара көрүлмөкчү. Азыркы учурда баардык имамдарга муфтият тарабынан түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Ал эми мечиттерде диний иштер гана жүргүзүлүп, андан башка иш-чараларды уюштуруу тыюу салынган. Мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы УНА мамлекеттик ишканасынын директорунун жардамчысы 2000 доллар пара менен кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматы кабарлады. Бул мекеменин аймактык бөлүмдөрүнүн кызматкерлеринен эмге келишимдеринин мөөнөтүн тоскоолдуксуз узартып беребиз деп акча алып турган коррупциялык схема түзүлгөндүгү аныкталды. 3 сентябрда ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында 2000 доллар пара алып жаткан жеринен УНА ишканасынын кызматкери кармалды. Ал УНА ишканасынын директорунун жардамчысы экендиги аныкталган. Маалыматка караганда ал УНА ишканасынын Бишкек бөлүмүнүн кызматкерин узак убакыт бою иштен алам деп коркутуп келген. Учурда сотко чейинки өндүрүш алкагында териштирүү иштери жүргүзүлүп, пара талап кылуу фактысына тийиштиги бар башка кызматкерлер аныкталууда. Төртүнчү сентябрь күнү саат 9:00 чамасында Казарман айылынын Тагай тилкесинде Audi A6 үлгүсүндөгү жеңил унаа менен Хово үлгүсүндөгү жүк ташуучу автоунаа кагышып, кырсыктан 8 адам каза болду. Автоунаада жалпы 5 аял, 2 эркек жана 8 жаштагы бала бара жаткан, бардыгы тең бир көчүнүн тургундары болгон. Алар таанышын акыркы сапарга узатуу зыйнатына катышуу үчүн бара жаткандыгын Жалал Абад облустук жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн өкүлү Айбек Сатыбалдиев жергиликтүү маалымат каражаттарынын бирине билдирди. Ошондой эле жүк ташуучу автоунаанын айдоочусу жаракат албагандыгы кошумчаланды. Учурда тиешелүү экспертиза дайындалып, иликтөө иштери жүрүп жатат. Алдыда 5 сентябрга карата аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Ушул жана башка жаңылыктар менен 2020 чекит кейжи сайтынан жана ошондой эле биздин социалдык тармактардагы баракчалардан тааныша аласыздар. Кийинки эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.